Assalamu alaikum. Жалпы биздин машина кейж каналынын көрүүчүлөрүнө жазуучуларына видео тартууну улантуудабыз. 19 февраль 2023 жыл Ош шаарында Жапалакунова базарынан. Азыр темадан байкаганыңыздардай Dev Matiz зуналарын көрсөтөм. Дайыма бизди кубандырып атат. Ушу көрүүчүлөрүбүз эң көп мындай просмотрларды ээлеген ушул Dev Matiz зуналары. Дагы да ушундай колдоп кубаттап көрүңүздөр. Matiz көрүүчүлөрүбүз эң мыктысыңар. Лайкты азыр деле басып коюңуздар. Биздин каналыбыз колдоп. Мо Matiz 2 Кореядан баштайын. 2003 коробка механика 260 000 сом. Дөңгөлөктөрү жайкы ушундай куюлган чистерде. Мыналар көп эле чыкты. Дагы бир спрайт түстөгү Matiz 2 Корея. Рейлинг спойлер бар. 2002 механика коробка 280 000 сом. Так, ушунун эле карама каршы жагында дагы Matiz 2. Бул да Корея 2003 240 000 сом. Дөңгөлөктөр төртөө тең кышкы, протекторлор жакшы болду. Matiz 3 Европа экен, а? Европа 2007 коробка автомат 553 12 22 96 номеринде 400 000 сом кеми бар дейт. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө, монитор бар, электро күзгүлөр, кондиционер бар, корректировка фар. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Комплектация жакшы эле. Жакшы. Камера жок экен, а? Дөңгөлөктөрү ошо жайкы. 400 000 сом кеми бар дейт. Тартып койдум. Так, анан азыркы ошол сары тарткан Matiz'и эми эси келип биздикин да тартып койбойсузбу деп калдык. Тарткым деп айтып койдук. Так. Анан мо транзит номердеги Matiz 2 Өзбекстанды көрсөтөйүн. Рейлинг бар. 2005 коробка автомат, масляный экен, жакшы. Өзбекстандын автоматы жакшыраак болот. Так, кондиционер жок экен. Чуркаган 111 000 километр, 112 000 болуп калыптыр, почти. 2 километр кем. Дөңгөлөктөр алдыңкылары кышкы, арканкылары жайкы, төртөн тең, протекторлору жакшы болду. Баасы канча болду ада? 260 000 сом. Жакшы. Так, анан да бир Matiz 2 Өзбекстан, маниктер бар. 2012 260 000 сом. Рейлинг ушул болот, спойлер бар. Так, анан маниктер деп калыптыр, көрүнбөй атат, эмнеси бар, эмнеси жок экен. Так, электропакет турат, кондиционер жок экен, жок. Гидравлика бар болуш керек. Ушундай көрүнүштө. Канча болуп атат экен? Билбедим ака. Могул жактабы? Канча деп атасыңар? 290 000. Matiz 2 Өзбекстан без комплектация. 290 000 сом. Кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. Так, кондиционер бар экен? Барбы? Бар болсо максималдуу комплектацияда болот. Агер өзүлөргө болсо чүрчүлөр. Airbag жок. Болбойт Өзбекстанда. Коопсуздук жазылып. Так, парктроник датчиктери ушулар. Ушул азыр Matiz 2 сатылыптыр. Жылы канча эле? 2007 канчага кетти? 230 000ге. 230 000ге ошо 2007 жылкы Matiz 2 Өзбекстан сатылыптыр. Жакшы, алган адамга насип кылсын.
Анан Matiz 2 Өзбекстан булдагы көрсөтөлү 2004 150 000 сом. Эсинин байланыш номери 150 000. Жөнө жок, кондиционер бар экен. Калгандары жөнөкөй болушу мүмкүн. Россия. Темир номеринде учеттон чыгарылган эмес. Az токтоп тур, жан катар менен кетебиз. Matiz 2 Өзбекстан 2005 220 000 сом. Комплектациясына кайрылсак, жөнөкөй, бирок мына парктроник датчиктери коюла турган, ошондой көрсөтө турган дисплейчик бар экен. Жакшы. Кайсыл? Так, могу жерде ушул Matiz'и суранып атат. Россия транзит номеринде Өзбекстан 2012 жылы чыгарылган. Бул жөнөкөй комплектацияда. Есім байланыс номері 557 06 09 86. Так. Жағына 240 000 сомда атат. Так, анан ушунун жанында да bir Matiz 2. Так, бул Корея. 2001 260 000 сом. Рейлинг бар, спойлер бар. Кондиционер, алдыңкы айнектер электро көтөрүш, гидравлика бар. Жакшы. Так, уланта берели. Так, могу жерде Matiz 2 Өзбекстан 2007 250 000 сом. Так, бунда кондиционер көрүнбөйт, электро көтөргүч бар. Центр замок бу? Центр замок экен бунда, жакшы. Пульту менен гидравлика бар, 169 000 километр чуркалган. 4 дөңгөлөбү тең. Мынандай кышкы. Көрүңүздөр, салыштырыңыздар. Мен видеода көрсөтүп кетип атам. Кейбиркилер мындай жакшы абалдасын деле. Мындай жөндү кылып жазып койгондор да бар, айткандар да бар. 2008 жылы чыгарылган Matiz 2 BES комплектация Өзбекстан. Кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, BES'тердин бардыгы 1 куб болот. Өзбекстандыкы. 4 айнектен электро көтөрүштө, 10 капталды электро күзгү, кондиционер бар. Бул максималдуу комплектацияда. 159 000 километр чуркаган, корректировка фар 2 режимде. Негедир так рейлинг менен спойлер көрбөдүм, мынанда өзү коюп тур рейлинг. Болуп калат эле максималдууда. Парктрониктер бар экен, а? Иштейби? Парктрониктер. Түшүнүктүү. Баасы канча болду? 280 000 сом. Кеми бар дейт. Жакшы. Так. Мынау? Канча болуп атат? 270 000. Да, без комплектация Өзбекстан. Кондиционер бар экен, анда максималдуу комплектацияда болот. Да, бир нерсени айт. Койдурган экенсиң да? Жо, заводской болбойт да. Так, жо, заводской болбойт, бул самодельный. Бирок мына көрдүңүздөр, жакшы бул. Жакшы нерсе, самодельный болобу, не болсо дагы мындай койдуруп койгон. Сонун жакшы көрүнөт, отургучтардын жылытуусу бар алдыңкылардын. Ошол эле максималдуу комплектация эмне дейин деп аттым беле. Жөнөкөйдөн айырмасы мына отургучтардын сүрөттөрү дагы кездемесинде ушундай болот, без комплектацияда. Шундан да билип алсаңыздар болот. Жакшы айырма болуп аткандар. Мынакей мында жогоруда да көрсөткөн Matiz'де жок эле. Алда бирок максималдуу деп аттым эле, бирок эмнегедир ушу спойлер менен рейлинг жок экен. Бунда бар. Өз максималдууда ушундай көрүнүштө болот да. 200 канча болду? 270 кем бар. 270 000 кеми бар дейт. Жакшы. Так, анан
Kete berебиз. Могу жерде Матчиз 2 Өзбекстан 2003 160 000 сом. Кыргызстан номеринде, бирок мындай кузусунда жаңы келди Россиядан. Ошо Россиядан эми көбүнчөсү ушундай эле келет. Анан жасап чирген жерлерин жаңылап, кузовду карап, краскадан берип, анан базарга алып чыгышат да. Көбүнчөсү. Так. Матчиз 1лерди тарта элекпиз. Баасы такталбаса да көрсөтөйүн. Матчиз 1ди 2000-жылы чыгарылган механика. Матчиз 2 Өзбекстан. Жөнөкөй комплектацияда 2009 190 000 сом. 2009 простой. Өзбекстан. Болду. Анан мынакей Матчиз 1ди көрсөтөйүн. Мында өткөн апталарды көрсөтсөм керек, дагы көрсөтүп берейин. Абалы жакшы экен. 1999. Рейлинг спойлер бар. Так, анан мына Матчизде көрсөтөйүн. 2000-жылы чыгарылган механика. Да, Корея деп жазып турат. Френтте койгондо өзү бирок Европа болот да. Матчиз 2 канча деп атасың? 240 000 Корея. Кеме бар дейт. Так. Рулю өзүнүкү эмес, алмашылган. Бул жылы эскилерде коопсуздук жазыгы болбойт. Бирок комплектация ошо жогоруда айткандай, Кореяда жакшы эле болот ошо. Электро көтөргүч, кондиционер, гидравлика бар. Ана могу жерде 150 000 сом деп турат, могу Матчиз 1ди көрсөтүп коелу. 1999 Корея. Корея болсо комплектация жакшы болот. Так. Ова Корея экен. Кондиционер, гидравлика, электро көтөргүч бар. Эми навесасын өтөлү, ошол жакта Матчиздерди көрсөтөйүн. Навесасына келдик. Эмне көрүнүштү байкап атабыз? Фильм мындай. Азыраак болуп калыптыр, тыгылып турчу эле. Бул билбейм, бир жагынан баягы базарда дагы көтөрүлдү да, кирүү акысычы. Ошого да байланыштуу болуп атабы. Так, но Матчиз 2 3 Европаны көрсөтөйүн. Баасы жазылып турат. 2007 кыймылдаткычы көлөмү 1 куб. Механика коробка 420 000 сом. Парктрониктер коюлган, рейлинг спойлер бар. Дөңгөлөктөрү төртөтөн кышкын, мындай көрүнүшү кооз дискаларда. Комплектациясын айта кетели. Ассаламу алейкум. Так, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жазыгы бар. Электро күзгүлдөр. Дагы бунда мынакей монитор да бар экен. Камера барбы же жокпу? Жок. Камера жок экен, бирок коюп койсо болот. Кондиционер бар. Комплектация жакшы. ABS дагы бар, буларда. Жакшы. 420 000 сом. Көбүнчө Матчиз 3-төр. Матчиз 3-төр туруп калыптыр. Так, муну көрсөтөйүнчү. Түсү дагы сейрек кездешкен Матчиз 2 Өзбекстан 2013. Так, 1 куб кен. Же немеси атайын 1 куб кылдыңарбы моторун, а? Чото. Заводской бу. Бирок бест эмес да бу.
Же Best пе? Best емес та. Best екен да? Жо, Best екен. Жылы жаңырақтардықы Bestтерді 2009-дан тоқтаса керек деп аттым әле? Бұл неме Өзбекстанда айта? Ова, біліп тұрам, ова. Өзбекстаннан шығады да. Так, рулю, так, спарттың оңығар ва, же ласет, же, болып тұр. Мультируль, ғылыптыр, неме ғылыптыр, электрокөтергіштер, кондиционер бар. Максималды комплектация да, бірақ жақсы. Шумизоляция болған бұл? Болып тұр, а? Шумизоляция болып тұр, шу. Қанша да отасың арай? 350 мың сом. Жақсы. Уалейкум ассалам. Жақсы құдай шүгір. Так, еме ушындайлы көрінішті болып отап. Матчизі сұрақ болчу. Қанша да отасыңар? Матчиз 3. Дос. 450 мың кемі бар дейді. 2008 автомат Корея. Так. Но отырғыштарын тіктірген оқшайсыңар, кожасын? Бірақ жақсынақай шығып тұр мұна. Мұнда қарасаң заводскойға оқшайлы көрінді. Бірақ заводтың мұнда шықпайды әлі. Болды, жақшы. Мұна ем болышынша көрсеттік. Бізде видеоызды бұшын менен жиынтықтайыз. Лайк басылектерді басып қойыңыздар, аянбайлы басы өріңіздер. Телефоныңыздардан, балансыңыздардан ақша алынбайды бұға. Бұл жөлі ғана сіздердің бізге болған қолдауыңыздардың болады. Жана комментарий жазып қойыңыздар, жазылы лектер. Каналға подписаться басқы үшін басып жазылыңыздар.